Жыл өткөн сайын жашаган үйүбүздө буюмдар топтоло берет. Алардын ар бирине көңүл буруп деле карабайбыз. Айрымдары жылдап керектелбей эле жатканы менен ыргытып да жибербейбиз. Үйдөгү артык баш буюмдар сиздин жашооңузга терс таасирин тийгизет. Эски буюмдардан арыла албай жүргөн болсоңуз, адистин кеңешине көңүл буруңуз. Это так называемый такой синдром Плюшкина, да, или неспособность расставаться с вещами. Как к этому подойти? Ну, можно по-разному. Например, прежде чем купить, допустим, какую-то вещь, да, ненужную, или сохранить какую-то ненужную вещь, раз уж вы ее купили, спросить себя, насколько эта вещь действительно нужна и для чего она нужна, самое главное. То есть у всех вещей, которые нас окружают, есть цель. Допустим, там, телефон, да, мы по нему говорим. Там, одежда, мы ее одеваем, чтобы согреться или чтобы выглядеть определенным образом. То есть есть какие-то функции. И если вы, задавшись вопросом, нужна ли эта вещь для чего-то конкретного и что это, вы не можете найти ответа, то, скорее всего, она вам не нужна. Адегенде эле керексиз буюмдар сизди жөнү жок убарага салат. Аларды жыйнап, тазалап, бир орундан экинчи орунга жылдырып, убактыңызды да, күчүңүздү да коротосуз. Муну менен ал буюмдар сизге эмес, сиз аларга кызмат кылып жаткан болосуз. Экинчиден, үйдү канча жыйнап тазалаганыңыз менен жылдап жөн эле турган буюмдар чаңдап, үйдө жашагандардын дем алуусуна жана саламаттыгына зыянын тийгизет. Адам үйдө кенен жакшы эс алып, жемиштүү иштей алуусу үчүн бөлмө ичинин жасалгасы, андагы боштук башкы орунда турат. Үй ичинде майда барат колдонулбаган буюмдар канча көп болсо, алар сиздин жан дүйнөңүздү чарчатат. Ошондой эле мындай абал аялдардын үй ичин жыйнап тазалоого болгон каалоосун жоготот. Көп жылдардан бери сакталып келе жаткан сүрөттөрдү, эстеликке берилген белектерди же балаңыздын кичинекей кезиндеги кээ бир кийимдерин сактоо сизге жакшы күндөрдү эстетип, маанайыңызды көтөрөт. Ал эми 5-6 жылдан бери кийилбей жаткан кийимдер, чекеси сынган идиш аяктар, модасы бүткөн эмерек, үй тиричилик техникалары үйгө негативдүү энергияларды топтойт. Мындай учурда бөлмөгө үй коңуздары кирип, лампочкалар өзүнөн өзү күйүп кетип, үй бүлө мүчөлөрүндө алсыздык болуп, бат-баттан ооруйт деп психологдор. Маселен, чети кертилип кеткен же жаракка кеткен идиштердин сынган жеринде микроб көп топтолот. Ошондой эле идиш жасалып жатканда аны боёо үчүн колдонулган химиялык заттар ысык тамак куюлган кезде бөлүнүп чыгып, сиздин ден соолугуңузга зыян келтирет. Люди говорят, что нужно от хлама избавляться, что это очень мелочно, что это ни к чему не нужно. Но в то же самое время у него есть потребность, да, основанная на возможно, не знаю, низкой самооценке или одиночестве, или еще на чем-то, которые подталкивают его на то, чтобы этот хлам сохранить. Номер 2, да, негативное последствие, это то, что человек может просто оказаться в таком конфликте с самим собой. Ну, как правило, такие люди, особенно если это доходит до патологических размеров, они действительно, у них очень часто бывает повышенная тревожность, да, депрессия, то есть это те проявления, которые очень часто возникают при дисбалансе, да, между собой и собой. Да. Номер 3, наверное, если у нас много вещей, которые нам не нужны, естественно, просто физического пространства, да и не только, да, будет меньше для тех вещей, которые нам действительно нужны. И нас это будет сильно отвлекать. Соответственно, просто наша деятельность, та же самая работа, та же самая уборка и так далее может стать непродуктивной. Соодагерлер өзүнүн товарынын эң сапаттуу жана арзан экендигин айтып, кайталангыс мүмкүнчүлүктөр деп кардарларды азгырууга аракет жасашат. Бул учурда кардар товардын канчалык зарыл экендигин эмес, ошол мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбоону ойлоп азгырылат дагы буюмду сатып алат. Бирок үйдө анын көп деле пайдасы тийбеген учурду байкабайт деле. Психологдор чыгымдарды минималдаштыруунун дагы бир жолу катары буюм сатып алууда адам өзүн өзү башкара билүүсү керектигин сунушташат. Покупка ненужных вещей – это не просто каприз, это не просто излишек материальных средств, хотя, возможно, у некоторых действительно в достатке, да, могут себе позволить. Это поведение, оно уходит корнями в это нарушение. Как избавиться от любой проблемы, это сначала ее понять. Вообще, что происходит с человеком, когда он идет и покупает что-то, что ему не нужно. Причин может быть много. Поднятие настроения. Соответственно, настроение у человека обычно
скажем так, не самое лучшее. Да? То есть признаки депрессии у такого человека могут быть в остальное время, когда он не покупает что-то. Одиночество тоже одной из причин. Ну, скажем, скудность социальных связей, да, отсутствие друзей, там, семейной поддержки и так далее.